урматтуу кесиптештер өзү дүйнөлүк классикалык үлгү шайлоодо үч эле нерсе кармашат лидерлердин дебаты акыл ээси экинчи шайлоо программасы үчүнчү шайло долбоору кыргызстанда ушу үчөөнүн бирөө да жок төртөө кармашат акча кармашат адым ресурс кармашат молдокелерди кармашат анан бандиттик топта кармашат биз муну менен жакынкы 5 10 жылда өнүккөн өлкө кура албайбыз өткөн сайын шайлоо кымбаттап адамкерчилик арзандап баштады мындай боло берсе жакынкы он он беш жылда кыргызстанда түз жүргөн билимдүү патриот бирок акчасы жок инсан депутат болуп келе албайт он он беш жылдан кийин кыргызстанда олигархалык ахлократиялык топ гана кыргызстанды башкарып калат ушул мыйзамды фундаменталдуу өзгөртүш үчүн мен үч кошумчам бар биринчи административдик ресурстар дейбиз өзүбүздү өзүбүз алдабайлычы кыргызстанда қайсы аким жақсы істейді десеңіз өкмөттөн айтышат шайлоодо да ең көп добуш алып берген аким дешет аз алганы кетеді ошоны ошону өзүбүздү өзүбүз калп айтпайлы да анан ошол бийлик анан өзүнүн кишисин өзү барып акча менен кармамак беле эгерде фундаменталдуу чечели десек биринчи аким кабинетинде могу партияга добуш бер деп айтса ошол түздөн түз шайлоого кийлигишкен болуп ал административ жазамыз, қызматтан кызматтан кетиш керек кылмыш иши козголуш керек ушуну киргизе алабызбы экинчи айып бул 30 миң деп атабыз отуз бул он шайлоочунун акчасы мейли отуз миң дейли бирок ошол эле партия дагы экинчи жерде кармалса алтымыш миң үчүнчү болсо токсон миң болуш керек партиянын чөнтөгүнө соккууш керек үчүнчү ошол партия 10-дан ашык участкада акча менен кармалса ал партиянын тизмеден кетиш керек ошондой инцидент болгондо гана биз шайлоодо сапаттуу шайлоого өтө алабыз а бул ниети жакшы мыйзам бирок шайлоо рахмат